Ассалому алейкум, туугандар! Мега Трейдинг KG. Астыңыздарда Auman EST A620 үлгүсүндө оор жүк ташуучу машина. Бул жаңы, дөңгөлөктөрү 22,5, Cummins мотордо. Так, ретардасы бар, туугандар. Ретардасы бар. Жаңы машина бул. Баардык дөңгөлөктөрү жаңы. Мынакей. Караңыздар. Машина баардыгы жаңы. Жаңы машина эмне деп айтышты эле билбейсиң өзү. Cummins мотордо, 620 аттын күчү. Машина өзү аябай бийик. Мынакей, биякта бүт настройкалары бар. Жылытуучу, салкындатуучусу дагы бар. Бул жакта өйдө көтөрүп, ылдый түшүрө турганы, отурган жанагы белдич. Ошондойлору да бар. Автомат коробкада, ручнигин көрүп атасыздар, жеңил машинаныкындай. Ачкыч. Анан биякта эмеси бар. Подрулевой лепестоктор бар. Чоң экран. Машинанын ичи ушундай, туугандар. Чоң жата турган жери бар. Мынакей. Жаңы машина. Көрүп атасыздар. Биякта кошумча кнопкалар, USB.